Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү! Ош шаарында Жапалак унаа базарынан сиздерге маалымат берүүнү улантуудабыз. Видео чыгарылыш жасап, бүгүн 26 май 2024 жыл, апта күнгө жекшемби. Портер унааларын ушул видеодон тартуулап көрсөтмөкчүбүз. Адаттагыдай эле эң жогорку жактан баштап атабыз. Бул жакта ушул арзаныраак айтылат, ошого кимдир бирөөңүздөргө пайдасы тийип калсын деген максатта биздин каналыбыздан алып калышыңыздарды ыктымал. Бул жактан ушул Портерден баштай берели. 2002 жылы чыгарылган Портер 1, наращка багажниги бар. Баасы канча деп атасыз, таксыр? 700 000 сом, бир аз кеми бар дейт. Ушундай көрүнүштө. Баасы такталгандарды көрсөтөбүз албетте. Бишкек шаарында дагы портерлерди тартканбыз. Бир айдай Бишкекте болдук. Кимдерге кызык болсо, ошол видеолорубуз YouTube баракчабызга кирип, ошол керектүү видеолорубузду көрүп, маалымат алып алсаңыздар дагы болот. Портер 1, 1999 жылы чыгарылган, 550 000 сом. Наращка көрүнбөйт, кабинанын үстүндө багажниги бар. Так, мында Портердин да баасы жазылып турат, спальный менен наращка бар. Дыйкандык эле окшойт. 1996, 500 000 сом, кеми бар. Уланта берели. Портер 2, 126 CRDI, 2009, 730 000 сом. Кондиционер бар, туманниктери да бар. Портер 1, 2003, 2003 дедик, 700 000 сом. Портерди канча деп атасыз, аке? Баасы 800 000 сом дейби. 2000 жылы чыгарылган. Так, бул Портер 1, кош дөңгөлөктүү, спальный жок экен бирок. 1997, 420 000 сом. Ушундай Портер 1. Ошо спальный жок болгон үчүн борту узун болуп атат. Ассаламу алейкум, таксыр. Машина Kg каналынан колго тиер баасын да айтып коюңуз, биздин каналдан да өтүп кетип калышы мүмкүн. Канча дейсиз? 400 000 деп. 400 000. Мотор, коробка жакшыбы? Жакшы. Болду. Жакшы дейт. А, Машина Kg каналы. Так. А, тартып атабыз азыр. Так. Азыр жанынан өтүп калсаң, тартып коем, э. Ассаламу алейкум. Канча болуп атат? А, баасын жазып коюптур мына, жакшы. 850 000 сом, 2003. А, номери мо көк ручка менен жазылган. Болду. Наращка барбы? Коюлган эмес. Коюлган эмес экен. Ушундай турушунда. А, защитный дугасы бар. Дөңгөлөктөрдүн алтоосунун тең протекторлору жакшы абалда, жаңыдай эле экен, э? Кондиционер. Кондиционерден бери иштейт. Кондиционерлеринен бери иштейт дейт. Мына, торпедасында дагы жарака жерлери жок. Мынакей, заводской, өзүнүн абалында экен, а кожалары дагы жакшы, жакшы. Портер канча деп атасыңар? Баатыр тартпай эле коюң деп атат. Портердин баасын канча деп атасыңар? Силерден эмеспи? Ушу бааларын качан жазып калышат экен көпчүлүгү. Так, могулдан сурап көрөлү. 2003, баасын канча деп атыптыр? Сурап коелучу. Баасы канча болуп атат? 800 000 сом. Ага. Так, ушундай абалда чуркаган, 525 000 километрде көрсөтүлүп турат. Эми мындай ишене турган, ишенсе деле болот, эми айланылган эмес. Көрүнүшү деле, в принципе, жакшы бул портер. Так. Бул аксакалдан сурап көрөлүчү. Портер 1 нарашка бар. 2002 жылы чыгарылган. Канча деп атасыз? 750. 750 миң, аха. 750 миң сом. Болду. Канча деп атасыз? Самосвал экен да? Самосвал 800. 800 миң сом. Нарашкачы барбы? Жок, э? Портер 1 самосвал. 2001. 800 миң сом. Эми акырындан портер экилерге да өтө берели. Так, портер 2 133 CRDI 2018. Буларда комплектацияларын айта кетели. Ассаламу алейкум. Электро күзгүлөр, жыюлуу баскычы дагы бар. Рулю кожада, заводской, мультибаскычтары бирок жок экен. Үч жылуутуу тең бар, рулунда, отуруштарында жана күзгүлөрүндө кондиционер, AUX, iPod, USB разъемдору бар мультимедиасында, анан антизанос бар. Баасын канча деп атасыңар? 1 100 000. Канча? 1 100 000. 1 100 000 сом. Болду. Так. Көрелі. Могу портерди сурап көрөлү. Портер 2 133 CRDI. Канча деп атасыз? Баасы канча? 1 миллион кеми бар. 1 миллион кеми бар дейт. Анан ушунун жанында портер 2, бул 126 болуп калыш керек. 2013, 10 миң доллар. Будка муздаткычы менен. Что? Портер силерденби? А, бул жакта ээси эс алып атат экен, э? Мейли. Самосвалды сурап көрөлүчү. Портер 1. Самосвал канча деп атасыңар? Баасы? 800 миң сом. Спальный жок экен бирок. Ушундай самосвал. Портерди сурайлы. Портер 233 CRDI. Бул лимузин окшойт. Орто узунунан экен. 2018. Лимузин окшойт, э? Лимузин. Ага. Мынакей, монитору бар. Так, 3 жылуутук бар. Айтмакчы, бул климат да экен, мына жакшы. Антизанос, коробка автомат, мультируль, руль заводской кожада. Пробеги канча болуп калган? 350 000. 350 000. Баасын канча деп атасыңар? Миллион кеми бар. 1 миллион кеми бар. Карап көрүңүздөр. Колго тиерин айтып болду анда. В принципе, жакшы эле айтылып атат өзүчү. Канча бере бересиңер? Колго тиерин эле. Сүйлөшөбүз да. Бир 900гө бүтөбү? Нак санап келсе, э? Ана 900 миңге бере берем деди. Карап көрүңүздөр, комплектация да жакшы экен. Климатта, мультируль болгондо дагы лимузин экен. Лимузин бул канча, 40 сантиметрге узун болобу эле? 80геби? 80 сантиметрге узун болот экен мына борт. Борту. Жакшы. Так. Интеркулер эмеспи? Интеркулер экен, э? Портер 2. 2005. Баасын канча деп атасыз, таксыр? 800 миң сом кеми бар дейт. Спальный менен жакшы бол. Портер канча деп атасыңар? Силерде эмеспи? Так, эси жок экен. Келиңиздер, өтүп кетели. Так, мына жаңы Портерден көрүнүшү ушундай, жол чейин ичинде жүрүү радары, дугалары да өзгөргөн. Башкача стоячий монитор бар. 2019, а дубль кабина экен, э? Дубль кабина деф мен бар экен да. Евро 6 плюс мотор, полный электропакет. Евро 6 плюс деген. Круиз контроль дагы бар. Мына комплектацияда жакшы өзү негизи. Электро күзгүлөр, жол чейин ичинде жүрүү. Айдоочу да айтмакчы, жылытуудан сырткары отургучунда желдетүү дагы бар. Рулдун жылытуусу, алдыдагы отургучтардын жылытуусу дагы бар. Жакшы. Баасын канча дедиңер эле? 1 миллион 300 миң, сүйлөшөбүз. 1 миллион 300 миң сом, сүйлөшөбүз дейт. Так. Мына маалымат кагазын көрсөтүп коеюн. Алдым. Портер силерденби? Канча деп атасыңар? 1 миллион сом. 2015. Бул анда 2 жыл болуп калдыбы? Келгенине 2 жыл болуп калыптыр. Мында сандыкчасы бар. Жабык экен. Так, коробка механика, 6 ступка. Күзгүлөрүндө жана отургучтарында жылытуу бар. Так, бул 126ны сурап көрөлү. 2011 жылы чыгарылган. Баасы канча болду? Портер 800 миң сом. О, буну хромдорду караңыздар. Так, даже защитный дугасында дагы GK Motor Club хромдору бар экен. 2019, 25 ишке даяр кылып эле койгон, мына нарашкасы дагы бар. Алты дөңгөлөгү тең протекторлору жакшы болду. Ассаламу алейкум. Баасын канча деп атасыңар? 1 миллион 200 кеми 1 бар. миллион 200 миң сом кеми бар. Пробеги канча болуп калган? 160. 160 миң километр. А? Ушундай. Дагы жүрөлү. Бул жакта будкаларды көрүп атам. Эми күн ысыкта ушундай унааларга суроо талап көбөйүп баштайт. Муздаткычы менен 2018. Так, баасы жазылып атыптыр, бирок кимге кызык болсо, мына маалымат кагазында ээсинин байланыш номерин көрсөтүп койдум. Дагы бир Портер 2 канча деп атасыздар? 1 300 000. 1 300 000, 2020, родная краска деп жазылып турат. Жол чейин ичинде жүрүү радары, спальный бар, нарашка коюлган, багажниги бар. Бул да ишке даяр абалда. Аны жерден бир машина тартып. Жанынан өтүп калсаң, тартып коем. Так. Рахмат. Так, анан бул жакта ушунча көп портерлер, аябай көп. Портер канча болот экен? 2017. Так, дагы бир портерди көрсөтүп коеюн. 2021, 552 05 55 48 номеринде. Мында комплектациясы жакшы экен, стоячий монитору бар, эки ачкычы бар. Так, ошол эле вентиляция, рулю кожа, ушундай. Видеобуздун соңуна келип калдык. Кийинки видеолорубузду лайк басып, комментарий жазганча көрүңүздөр. Ушул портерлерди көргөн дөгөдөй эле кылып, сиздер көнүп калган видеолордун баардыгын тартканга аракет жасайбыз.